Байке. Кол чабуулар кайда? Урматтуу достор, «Фабрика» командасы жалаң жаштардан. Ооба. Жаштарды колдойлу. Ооба. Жаштар өссүн. Ооба. Келечек жаштарда. Ооба. Жаштар келсин. Жигитиз! Кызыксыз тамаша болсун, кадыркы. Урматтуу достор, алдыңыздарда жалаң жаштардан куралган «Фабрика» командасы. Жигиттер, Кыргызстан өнүгүш үчүн эмне кылыш керек, билесиңерби? Эмне кылыш керек? Бийликке жаштар келиш керек. Туура, туура, эң туура. Ошондуктан эски жетекчилерди кетириш керек. Калыстар тобун айтам, калыстар тобу. Мына Эмдис Кулназаров 3 жылдан бери отурат. Алмаштырыш керек. Ооба. Мына Эмил Токтошев 3 жылдан бери турат. Алмаштырыш керек. Ооба. Мен Наскимда бир жылдан бери жүрөт. Алмаштырыш керек. Ооба. Go, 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 go. Кадырка, дагы кызыксыз болуп калды, э? Эми кызыктуу тамашалардан, туугандар, элестетиңиздер, Кыргызстандын депутаттары шайлоого чейин, шайлоодон кийин. Менде да бир идея. Мындан карагыла. Кыздар карантинге чейин, кыздар карантинден кийин. Дагы бир идея. Мына калыстар тобунда Эмил Токтошев бар го. Карантинге чейин, карантинден кийин. Ордубузга турабыз, ордубузга турабыз, орду даярдангандай. Урматтуу достор, бүгүнкү оюндагы «Фабрика» командасынын моторлору. Ал эми, туугандар, бүгүнкү оюнда биз кубок утуш үчүн жырткычтардай ойнойбуз. Жигиттер, даярсыңарбы? Кубокко карай алга! Алга! Просит двигаться, двигаться. Чоң рахмат. «Фабрика» курама командасы өз тамашаларын баштады. Баарыбыз эле сүйүп көргөн «Даңазал доор» кино тасмасынан кыскача үзүндү көрөбүз. Ай, кыздар, чыкпайсыңарбы? Өкүмдарым, кечке кимисин дайындап коеюн болбу? Бул эркек, алды эркек, алды эркек, алды эркек. Өзүңүз төрт бала сурадыңыз. Жигиттер, кеттик акшарга. 2020-жылдагы жолу болбогон инсандардын анонимдик клубу. Көрөбүз, достор. Саламатсыңарбы? Саламатчылык, саламатчылык. Менин арманым, мен 2000 жылкы болгом, мен быйыл окуп бүтпөй калдым. Кайгырба, кайгырба, кайгырба. Салам, достор. Салам, салам. Менин оозум ботекспи, ботекс эмеспи? Менин оозум. Саламатсызбы? Саламатчылык, саламатчылык. Мен кеч президентлер сарып сарып эл болуп калдым эле. Мынанын аты ким эле? Кадыр. Садыр деген болуп атат да. Саламатсыңарбы? Менин арманым, менин атым Нур. Аябай өтө эле кызганчак кыз өзүнүн жигити менен жолугушууда. Байкайбыз. Ау, оу, жаным. Ооба, күтүп атам. Макул. Өлүп отуруп койсоң. Эй, жаным, жаным, токто. Алтыным, кой. Кой дейм. Эй, токточу. Токто, токточу. Эмне мына? Куртка? Кимдин курткасы? Меники да, кимдики эле? Кана чач? Кайсы чач? Кыздын чачы. Кыздын чачы менин курткамда кылсын э? Кызыксын. Сен эмне? Лысы кыз менен сүйлөшүп атасың. Кой, жаным, кой. Чоң рахмат. Азыркы учурда театр актерлоруна жумуш жок. Жумуш болсо, айлык аз. Ошондуктан театр актерлору өздөрүнүн кесиптерин өзгөртүрүп, мал базарда иштеп жатса, кандай болот? Эми эле көрөбүз. Мал базардагы спектакль. Байкайбыз. Эшикте аябай суук экен го, кой. Уй сатамын, уй. Орус ырчысы Виктор Цой: «Кой сатамын, кой». Эмиль Токтошев келет. Эшек алгыла, эшек. Ай, башым айланып кетти. Саламатсызбы, байке? Саламатсызбы, айланайын, саламатсызбы? Саламатчылык, айланайын, саламатчылык. Мага ошол эле керек. Сиз сатып жаткан эшек ургачыбы же эркек? Менин эшегим ургачы. Жайлоо алчанын түбү. Ай, байке, сизге жакшы элеби? Болгону жаштыкты бир эстетем. Албаймын эшегиңди, албайм. Мейли. Уй алам мен, уй. Э, могул жерге чыгып алып, ар ким өзүңөрдүкүн качать эте бербейле. Образдан чыгыпмын, өзүмдүкүн тыгыпмын. Кара уй сатам семирген. Чөптүн баарын кемирген. Салсаң эле чөп мөптү. Айран берет көп көптөн. Байке, уюңду сатып алайын, акчаңды айтчы, санайын. Уюмду көрүп байкадың. 80 000 болот айтарым. Канча? Кымбат. Нормально. Кымбат. Нормально. Кымбат. Нормально. Албайм мен уюңду, албайм. Клиенттер бар, албасаң. Эй, жигит, бирок жерине сонун бармасаң. Сиздин уюңуздун чындыгында эле желиндери аябай жумшак экен. Чүш, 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 сүйлөбө сен. Мен сүйлөйм. Бул сүйлөйт. Мен сүйлөйм. Бул сүйлөйт. Мен. Баары барака кылайын, уюңду алып тынайын. Эх. Аябай жумшак жана тааныш кол. Каралдым деги атың ким? Атыңды айтып койчу мага, каралдым. Менин атым. Менин атым. Менин атым. Нур. Рахмат, рахмат. Бир аз чарчап калдык. Урматтуу калыстар, урматтуу достор, алдыңыздарда жалаң жаштардан куралган «Фабрика» командасы болду. Жигиттер, бүгүнкү күндө биз жеңебиз. Себеп? Себеби биз башка командаларга караганда жашпыз. Жашпыз. Көзүбүздө отубуз бар дегендей. Бар. Экинчиден, биз красавчикпиз. Ооба. Үчүнчүдөн, жакшы тамашалашабыз, Жакшы бийлейбиз, тамашалашабыз. ырдайбыз. «Фабрика» командасы, чоң рахмат. Урматтуу достор, бүгүнкү оюнда биз жеңиш үчүн, албетте, эмне кылыш керек, эмне кылыш керек? Элди таң калтырыш керек. Элдерди таң калтырыш керек. Ооба. Бирок мына кыргыздарды негизи таң калтырыш кыйын да. Ооба. Мисалы алып көрсөк, мына асмандан жип менен түшүрдү, суу чачты, кылбаган нерселер калбады да негизи. Мисалы үчүн, россиялык Литвин деген блогер жигит өзүнүн 13 миллиондук Мерседес Бенз автоунаасын өрттөп салды. Биз андан дагы өтүшүбүз керек. Андан Андан дагы 2 эсе кылышыбыз керек. Даярбызбы? Даярмын. Кеттик. Стоп! Силер кимсиңер? Бизби? Кыргыз Республикасынын депутаттарыбыз. А эмнени көтөрүп кетасыңар? Бул жактабы? Э. Бул жакта элдин үмүтү, элдин ишеними бар. Музыка. Эй, кет! Биз музыкалык үй ташырма конкурсубузга өзгөчө тема тандаганбыз. Өтүп бараткан 2020 жыл Кыргызстан үчүн бир кино сыяктуу эле өтүп кетти. Эми элестетиңиздер, биз сиздерге 2020дагы Кыргызстандагы орчундуу болуп өткөн окуяларды сиздерге Джеки Чандын кинолорундай кылып көрсөтүп бермекчибиз. Демек, кабыл алыңыздар, Джеки Чандын кинолорунда Кыргызстан 2020. Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто Арыстан Алай. Мына коронавирусту эң жараттым. Мына коронавирусту Кытайга мына мен жөнөттүм. Мен дүйнөнү эмне менен башкарам? Суу, таш, аба, өрт. Ассаламу алейкум, инста достар. Мына мен карантинде жаңы эстафета баштадым, чачты кырдырмай. Ушул эстафетаны тамашачыларга, ырчыларга жана Кадыр Жарматовго тапшырам. Эркек болсоңор чачыңарды кыргыла. Эй, жардамбы? Жок, биз жардам бере албайбыз. Биз каникулга кеттик. Каникулга кеттик. Пока, биз каникулга кеттик. Урматтуу достор, көрдүңүздөрбү? Жашоо негизи кино сыяктуу. Ал эми кинодо сценаристтер актерлордун тагдырын өздөрү каалагандай кылып өзгөртүшөт. Айтарыбыз, урматтуу кыргыз эли, өзүбүздүн кинобузда өзүбүз сценаристтер эмес, өзүбүз билгендей жашайлычы. Фабрика. Рахмат. Фабрика командасы жалаң жаштардан келатат, жаштар демек келатат. Келатат жаштар келатат, элиңдин эзелин жебеген.